Бишкек шаарыбызда Стронг спорт клубунда Баатыр Башы аттуу этно эрежесиз эри уруш жана К1 кикбоксинг боюнча эл аралык деңгээлдеги турнир болуп өттү. Бул беттешке Өзбекстан, Казакстан жана Кыргызстандын спортчулары күч сынашмакчы. Бул Кыргыздын турнири болот. Баатыр Башы турнирине кош келиңиздер. Үстүлөрүңүздөр болсун. Алгач эле эки мамлекеттен келген конок мушкерлерге кыргыз жигиттери атандаш катарында эмес, достукту бекемдөө максатында жана мамиледе ак калпак кийгизүү аземи менен бул турнир башталды. Добро пожаловать в Кыргызстан, бойцы из Узбекистана. Баатыр Башы беттешине жалпы жонунан 65 килограмм салмактан тарта 90 килограммдагы жоон билек, эр жүрөк, эрежесиз эр уруштун чеберлери жана жаңыдан чыгып келе жаткан жаш балбандар күч сынашып, күчтүүлөрдүн күчтүүсү утуп жатты. Анда эмесе баатырлардын беттешин назарыңыздарга сунуш кылабыз. Баатыр Башы турнирин бул экинчи турнирибиз. Буга чейин биз Чез Баатыр Башы деп мындан ушул эле жылы апрель айында өткөргөнбүз. Андан кийин бизге бир ой келди, ушундай кылалы, ушу этно турнир кылып, ушу жайылтыш керек. Ушуну бир өстүрөлү деп артыбызга кылчайып, дарка карап, анан ушул турнирди өткөрүп атабыз. Мына азыркы учурда ушундай биздин Кыргызстанда жаш уюмдар көп жана башка уюмдар бар да. Ошолордон Баатыр Башы эмнеси менен өзгөчөлөнүп, жол болсо айырмаланып алат? Эми Баатыр Башы мына өзүңүздөр эле билип тургандай бул батыр деп атпайбы бул жерде? Бул кыргыздын аты и анан бул этно. Ошонусу менен өзгөчөлөнөт. Мисалы айтылып атат, эрендердин эрежеси кармашы Баатыр Башы деп атат. Бул жерде эми философиялык ала турган болсок, Баатыр Башы бул баардыгын бириктирип келип, баатырлар мына рингде эрөөлдө кармаша турган нерсени биз азыркы күндө биз кичине этно кылтырып берели дедик да. Жеңил салмактар аяктаган соң бара бара оор салмак, тумшук талаштыра урган муштумдар, келген элдин бүйүрүн кызытып, ортодогу кыл чайнаш менен намысталаш мушкерлердин ар бир узаткан соккусунан жаралып жатты. Кол ирисине тартат дегендей өзүбүздүн элибизде, жерибизде өтүп жаткан бул турнирде бардык мекендеш мушкерлерибиз утса экен деген ички тилек жана ар намыс менен күйөрмандар күйүп бышып турушту. Кандай болгон күндө дагы жер үстөмдүгү боло албай, күч атасын тааныбай күчтүүлөр утуп жатты. Let's go!
жакшы эле эл дагы жеңиш күттү эле, өзүңүз да жакшы эле баштадыңыз эле, бирок аягы биз ойлогондой, күткөндөй болбой калды да. Бир өзүнүн да себептери болсо керек да, туурабы? Өзүңөр көргөндөй жакшы эле иштедим. Аябай. Стойкадан да жакшы болот экен. Вес деле чоң экен, бою деле чоң экен. Стойкадан берген жок, бартер үстүнө чогулуп иштеп, негедир чарчап калдым да. Бул тренировканын жогунун белгиси да. 2 күн дайындандым. 87 килограммдан 70 килограммга кеңейтиш бул эле өтө оор. Бастанөөлү кыйын болуп калды да өтө. 87-17 килограмм болуп атасыз. 71 болдум. Перевес 1,5 килограмм деди. 16 килограмм. 16 килограмм. 2 күндөн 2 күндө. Бойцу 27 лет, рост бойца 180 сантиметров, вес 71 килограммов. Боец представляет бойцовскую Pride Team, является чемпионом Азии по боксу, чемпионом Кыргызской республики по ММА, чемпион Кыргызской республики по рукопашному бою Хайдарбек, Хайдарбек Улу. Бойцу 32 года, рост бойца 180 сантиметров, вес 71 килограмм. Боец представляет бойцовский клуб «Скорпион». Является серебряным призером Кыргызской республики по тайскому боксу. Чемпионом Кыргызской республики по тайскому боксу. Двукратным розовым призером по K1. Эли Кулумашаев. Боец готов. Боец готов. Судьи, первый раунд. Время. Бой. Первый раунд. Биринчиден ата-энеме, кыргыз элиме, мени колдоп келген досторума, байкелериме, ушу Исабеков Чыңгыз агай Pride Team залындагы Дастан Жумабеков жогорку кеңешинин депутаты, ошо байкелерге чоң рахмат, ошолор байкелер төрагасы. Төрагасы ошо байкелерге чоң рахмат, чоң ийгилик. Бул кеченин башкы беттештери жакындай баштады. Себеби алдыда Баатыр башы уюмунун башкы 3 бел куру өзүнүн ээсин күтүп турат. Бир кургай 2 атаандаштын кимиси жеңсе ээси ошол болот. 70 килограмм салмактагы биринчи кур үчүн кыргызстандык мушкер Асылгазиев Турсунбек жана Өзбекстандан келген Ибрат Абдумухитов беттешти. Come on!
Көп таярланасыз дегенде ошо Акыбек эмге кайтты. Ошо аз өзүстү элдин алдында, досторум, бир туугандарым алдында өзүмдү жакшы сезип атам. Мындан соң 77 кг салмактагы кур үчүн маңдай тери, бар күчүн жумшап, бул беттеште эки салмакка күчүн сынап, жеңишке жетем деген кыргыз мушкери Бекзат Рахмонов өзбекстандык мушкер менен кур үчүн күрөшүп, Баатыр башы уюмунун 77 кг салмактагы баатыры болуп табылды. Бүгүн 17 бой болду бизде. 3 бой сайылды. Бул 70 кг салмакка гран-при болду. Арда 4 мушкер болду. Анан 77'ге 4 мушкер койдук. Арда да гран-при болду. Анан акыркы
бойду биз бой вечера бул кадим боюнча кикбоксинг боюнча. А эмне үчүн ошол ММА-га кикбоксингди аралаштырдыңыздар? Эми биздин организация буюрса келечекте бир эле гана ММА өткөрүшпөй, кикбоксингди да, тайский боксту да өткөргөнгө аракеттенебиз. Эмне дегенде бизде профессиональный бойлор жок, кадим боюнча. Тайский бокс менен тайский бокс дагы профессиональный бойлор жок. Бул буюрса келечекте биз өткөргөнгө аракет кылабыз. Эрежесиз эр уруштун жеңүүчүлөрү аныкталган соң кезек кикбоксингке келип жетти. Жаныбек Бейшебек уулу тай бокс боюнча дүйнөнүн жана Азиянын чемпиону. Анын каршылашы Жамалдин Насуров. Ал дагы Өзбекстандын жана дүйнөнүн кикбоксинг боюнча чемпиону. Эки эр жигиттен бири-бирине татыктуу атандаш. Эми кимиси жеңет экен, аны ринг көрсөтмөкчү. Сыйлык сенинки болсо, сыймык жалпы кыргыз элинки болду. Беттеш кандай болду ошол туурасында? Беттешти айта келсек, жөн эле жакшы настроение менен утуп койчу боец экен. Просто тилекке каршы биринчи раундун ортосунда бутун сындырып алдым. Ошого карабай каждый удар урган сайын бутум ооротту. Бирок баягы кыргыздын намызы кое берген жок. Кыргыздын намысын ушунча элдин эмгегин актайын деп ошо жеңиш менен, ошо максат менен жеңишке жеттик десем болот. Жаныбек Бейшебек уулу өзүнүн мыктылыгын кикбоксинг боюнча эл алдына ташка тамга баскандай кыргыз элине жеңиш тартуулады. Баатыр башы уюмунун кикбоксинг К1 боюнча чемпиону аталды. Бул спорттогу ар бир жеңиш тынымсыз машыгуулар жана эмгектин артынан жаралмакчы.